Мен Кутманалиева Илимжан, өзүм Талас жергесинен болом. Бул компанияга келип калган себебибиздин баягы үй алуубузга себеп болду бул компания. Үйлүү болдук, кудай буюрса. Бияка 2,5 миллион сомго неме кылганбыз. Анан кийин үйдү болсо, кудай буюрса, алдык Ак Ордодон, Ак Ордо бирден алдык. Первоначально бул жака 625 000 сом төлөдүк. Очередибиз болсо уже 5 айда келип калды. 5 ай күттүк, 4,5 ай, 5 ай. 5 айда очередибиз келип, анан биз антип мынтип үй караганча ушул убакыт болду, кудай буюрса, үйлүү болдук. Ак Ордодон биз өзүбүз жер там карап атканбыз. Ак Ордодон алты комнаталуу үй алдык, мансард. Жер там 5 сотых. Жакшы, кудай буюрса. Өзүбүз андан кичирээк карап аттык эле, анан кудайдын буйругу болуп калыпчы, чоңураак алдык. Документация боюнча биз алып аткан үйдүн дагы документи таза, жакшы экен. Баягы сразу эле бир күндө эле, кудай буюрса, жолдошума оформление кылып алдык өзүбүзгө. Чындык бул. Айына 16 миңден төлөйбүз. 17, 16, 17, 17. Айына 17 миңден төлөп турабыз, кудай буюрса. Ар кандай немелерге кайрылып жаттык, ар кайсы жактан билип аттык, тияк менен биякты салыштырып аттык. Анан бизге жеңилирээги, батыраагы ушул болду. Мен өзүмдүн баягы ой пикирим, баягы мынтип 5-6 айда биз баягы өзүбүз акча чогултуп үй ала албайт элек да. Анан кийин Келечектин жардамы аркылуу биз үй алып жатабыз. Кайрылсаңыздар болот, кудай буюрса, келип баягы первоначально төлөп коюп, анан кийин алсаңыздар болот.